Саламатсыздарбы! Менин атым Мамыралиева Айжан Таштанбековна. Мен Ак Соо районуна караштуу Нововознесеновка айылында Муса Жусупов атындагы жалпы орто билим берүү мектебинде мугалим болуп эмгектенем. Бул Кыйын долбооруна келип, тренингтерге катышканга мен аябай кубанычтамын. Биринчиден, мен биякта коллегалар менен тааныштым. Ал коллегалардан өзүмө жакшы нерселерди ала алдым өзүмө. Анан биринчиден, Кыйын долбоору жок болсо, мен өзүмдүн коллегаларым менен, Рыскүл эжелер менен дагы таанышпай да калмакмын. Ушул нерсе менен пайдаланып, кечээ ошол эме кылып, долбоор кандай жазылат экенин үйрөндүм ошо коллегаларыман. Мен аябай кубанычтамын бүгүн катышып келип атканыма. Сиздерге ишиңерге ийгилик каалайм. Негизи мындай долбоорлор болбосо, чын эле элдин сөзү да айтылбай калат, угулбай калат. Ушундай тренингдер дагы көп көп өткөрүп туруңуздар. Чоң рахмат сиздерге.